Жогору рубль боюнча Союз ЛТДда болуп атат. Доллар 87 сом 55 тыйын, евро 102 сом, рубль 1098 экен. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1098 сом болот экен. 1000 рубль сатып алсаңыз, 1108 сом болот экен. Тенге 0,168. Туугандар, ассалому алейкум, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 декабрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарды көргөзөбүз. Моссоветтен, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Күнгө жекшемби, достор, бүгүн дем алыш күн. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, кеттик. Бирден лайк басып кириңиздер. Эки обменканы бир көрсөтөлү. Доллар бул жагында 87 сом 55 тыйын, евро 102 сом, рубль 1097 экен, тенге 0,168, юань 12 сом 30 тыйын, сом бул жерде 0073. Бул жагында доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1094 экен. Акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль сатып алуу 1,09 тыйын, сатуу 1,10 тыйын. Доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,095 тыйын, тенге 0,168. Көпчүлүк обменкалар эс алууда экен. Бүгүн жекшемби күнгө карата эс алып атышат экен. Финка банктагы биз иштеп жаткан обменкаларды көргөзүп атабыз. Могу Сириус акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1098, тенге 0,167, юань 12 сом, дирхам 22 сом, сом бул жерде 0006. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар болду. Сак саламатта туруңуздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз колдон келишинче, бир туугандар. Андыктан биз менен болуп, каналды колдоп, каналга катталганды унутпаңыздар. Көпчүлүк бир туугандар катталбай эле көрүп коет экен. Катталып көрсөңүздөр, ошондо өз убагында көрүп турасыздар. Мынакей, Абдрахманов көчөсү.